Камчыбек Ташиев министрлерге, коррупционерлерге, аткесчилерге жана кримтөөлдөргө эскертүү берди. Энергетика тармагына өзгөчө режим киргизүү сунушталды. Алдыда ушул жана башка окуяларга кенен токтолом, саламатсызбы. УКМК Бишкек шийбинин кылмыш иликтөө башкармалыгынын ыкчам издөө бөлүмүнүн кызматкерин кармады. Маалыматка ылайык, милициянын капитаны 19 июлда жума сайын берилип турчу 10-15 миң сом өлчөмүндөгү акча каражатын алып жаткан жеринен кармалган. Учурда бул кылмышка тиешеси бар башка кызматкерлерди аныктоо боюнча иш-чаралар жүргүзүлүүдө. Белгилүү болгондой, УКМКга жеткирилген бөлүм башчы Бакыт Кайыпжанов анын ысымын вице-мэр Нурдан Орунтаев 24 майда Батуми кафесин бузууга барганда атап, кафенин крышасы экенин айткан. Металлдардын нарушениялардын баарын ким крыша койду деп келген, анын баарын билебиз. Металлдарды чыгара алабы? Вы как можете говорить крышевать, крышевать? Вы представитель мэрии города. Я вам сейчас открыто скажу. Кайыпжанов Бакыт, начальник отдела СКММГ, БУВД города Бишкек. Что, ничего не говорит? Это сын? Вот сын, они ваш сын крышует. Я сейчас министру буду давать докладывать о том, что вы препятствия делаете. Они утром. Мы что? Официально буду обращаться. Мы тоже будем официально обращаться. Я буду официально обращаться. Мы тоже будем официально. Не надо здесь препятствовать. Мы тоже уберите будем. Уберите препятствия. Мы тоже будем Бүгүн 20 июль министрлер кабинети Алтайда жасаган иштеринин жыйынтыгын чыгарып жыйынга чогулду. Анда УКМК башчысы Камчыбек Ташиев өкмөттүн иши боюнча айтып жатып, министр чиновник жана кримтөөлдөргө дагы бир катар эскертүүлөрдү берди. Анын бири министрлер эс албай иштеши керек дейт Ташиев. Ал жака бир жака машина менен кайкаңдап же көлгө барып же эл демалып атат, мен да демалам дегенди токтотушуңуз керек. Биз көп иштешибиз керек. Демалуу деген бизде болбошу керек. Биздин министрлердин айрыкча көлдө шорта кийип алып, күнгө кактанып жаткан бир дагы министр болбош керек. Имейте в виду, урматтуу министрлер. Бир дагы министр көлдө шорта кийип кактанып жаткан адамды көрбөйм. Мен бул боюнча өзүм дагы чоң чара көрөм. Демалгыла, үйүңөрдө демалгыла, иштегиле. Келдиңерби министр болуп, иштегиле. 30ка деген бизде болбойт. Мисалы айтып коёюн эми, себеби деген кандай иш кылганда дагы биз өзүбүздү мисал кылып, өзүбүз ошого татыктуу болушубуз керек. Жөн эле сөз менен сүйлөп койбостон. Мына мисалы мен айтайын, бүгүн эртең менен мен саат 5:00 бери жумуштамын. Министрлер саат 8:30-9:00 жумуш башталат деп келесиңер. Андай болбош керек. Министрлердин бардыгы саат 6:00 баштап жумушта болушуңар керек эртең менен. Пробканы создавать этип, элдер бардыгы саат 8:30-9:00 жумушка чыкканда силер дагы көчөгө чыкпастан эртең менен саат 6:00-6:30 жумушта болушуңар керек. УКМК төрагасы ошондой эле коррупцияга аралашкан аткаминерлерге катуу чаралар көрүлө турганын дагы бир жолу эскертип жатып, мурдагы министр Динара Кутмановага Кумтөрдүн акчасы боюнча доомат койду. Чара өтө каттуу колдонулат. Муну эсиңерден чыгарбагыла. Мамлекеттин бюджетине кол салган чиновник жазаланат. Жазасыз калбайт. Же бүгүн жазаланасын, же эртең жазаланасын, же бүрсүгүн жазаланасын. Так? İştep işten çıkıp gettim deyip, işten çıkkan kosondan artıdan kuğu barıp biz cazalayız. Bir ele misal da ayıp geteyin, buna keçeli aranlarda oturgan Jaratılıştı Korgu Ministri bulgun, Kutmanova degen ejekebiz bar ele. Esiñizde bolsa kerek, e? Oşol jerde Jaratılıştı Korgu Fondu bulgun, büdjetten, kumtördön, büdjetten emes, kumtördön, jılına paşti 4 milyon dolar akça bölünüp turgan. Акыркы 2,5 жылда 1 миллиард сомдун тегерегинде акча бөлүнгөн.
110'dan aşık proyektler işletilgen. Bir dağın proyektten efekt yok bugün kündü. Milyar som akça yok. Jalan balasın, kız, singdisin, tuğan urugun, dost urun, murunku, kiyinki tuğandarın bardığın arlaştırıp alğan. Домат демекчи УКМКнын төрагасы Баткен облусу боюнча аткезчилик 100% токтотулганын айтып, аткезчилерди депутат Адахан Мадумаров коргоп келгенин дагы билдирди. Билетин тескемесин негизинде атайын топ түзүлүп, Баткендеги жана башка аймактарда уюшкан контрабандалык ГСМ жана башка ташууларды кескин кыскарттык, дээрлик токтоттук десем да болот. Бул маселе боюнча коомчулук жакшы билет. Биздин даже парламентте ушундай депутаттарыбыз маселе көтөрүп, эмне үчүн силер жанагы ишкерлерди тосуп атасыңар? Баткендеги лейлектеги ишкерлерди ГСМ алып кеткен ишкерлерди тосуп атасыңар деп трибунадан айтып чыккан, билесиңер э? Адахан Кимсенбаевич. Ошол контрабандисттер, ошол Адахан Кимсенбаевич коргогон адамдардын баары да контрабандист болушкан. Азыр ошолордун баарын жоопко тарттык, мына контрабандисттер жоголду. Депутаты айтты деп туруп ошолорду колдой турган болсок, дагы эле контрабанда боло бермек. Бүгүнкү күндө Баткен облусунда ГСМ боюнча контрабанда 100% токтотулду. 100% токтотулду. Бул ушу бажы кызматынын, укук коргоо органдарынын. Соңунда Ташиев өлкөдө уюшкан кылмыштуу топтор жоюларын айтып, крим төбөлдөрдү сыртка чыгып кетүүгө чакырды. Топторго каршы күрөш дагы да мындан ары да күчөтүлөт. Биздин Кыргызстаныбызда эч кандай ОПГ, бандиттер, рэкеттер жана бизнеске кол салуу болбойт. Уюшкан кылмыштуу топтор толугу менен жоюлат. Эгер мына менин азыр ушул жерде сүйлөп атканым бир эле жөнөкөй жарандар эмес, ошол ОПГ-лар, бандиттер, уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү дагы отурса керек. Дагы бир жолу эскертемин. Бүгүнкү биздин алдыбызга урматтуу президентибиздин койгон негизги тапшырмасы Кыргызстанда эч кандай уюшкан кылмыштуу топ болбойт. Уюшкан кылмыштуу топтун жетекчилери Кыргызстанда тынч жашай албайсыңарбы, Кыргызстандан чыгып кеткиле. Эгер Кыргызстандан чыкпаган уюшкан кылмыштуу топтун жетекчиси болсо, жазаланат. Ал эми Акылбек Жапаров болсо өлкө экономикасында бир топ өсүштөр болуп жатканын айтып, журналисттер менен блогерлерди өкмөттүн жетишкендигин көбүрөөк чагылдырууга чакырды. 6,4 миллиард долларга жетти, урматтуу коллегалар. Биз ушул темп менен кетсек, наркы 7 миллиард доллардын тегерегинде түзгөн камбарата кесин сөзсүз кошуналары жок өзүбүз да куралсак болчудай болуп калдык. Бул бизге күлгөндөргө жооп деп мен эсептейм. Бирок кошуналар кошулса, эки эсе ылдамыраак куруп бүтөбүз деп ойлойм. Өлкө күчтүү болсо, өкмөт күчтүү болот. Былтыр өкмөт биринчи үлгү болуп, биз айлыктарды көбөйттүү керек. Ага, биздин фондубуз быйыл 120 миллиард сомго жакын акчаны жумшадык. Быйыл эми бизнес бизди кууп жетебиз деп айлыктарынын баарын көтөрө баштады. Демек экономикадагы туура саясат, өкмөттүн туура жүрүмдөрү бизнести дагы элге багууга, өзүнүн оборотун көтөрүүгө түрткү боло алат. Журналисттерден суранып кетет элек. Мурунку көрсөткүчтөр менен азыркы эмгекти салыштырып, изилдеп, бир жакшы аналитикалык сабаттуу маалыматтарды ачыктасаңар жакшы болот эле. Эл эми эмгекти көрүшү керек. Күнүмдүк тиричиликтеги пенделик майда барат иштер эч качан бүтпөйт. Мен блогерлерге, профессионалдык билими бар чыныгы журналисттерге кайрылып, мамлекеттин ишине салым кошууга чакырып кетет элем. Жыйынга өкмөттүн бардык мүчөлөрү катышып, Алтайдын жыйынтыгы боюнча 6 мамлекеттик органга төмөн баа берилди. Алар Маданият министрлиги, Транспорт жана коммуникация министрлиги, Президенттин Талас облусундагы өкүлчүлүгү, Жарандык авиация агенттиги жана Улуттук инвестиция тартуу агенттиги. Ошондой эле архитектура жана курулуш мамлекеттик агенттиги. Сиз Арча медиа редакциясынын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жаткан болсоңуз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз.
Ал арада бүгүнкү өкмөттүн жыйынында энергетика министри Талайбек Ибраев өлкө боюнча энергетика тармагына өзгөчө кырдаал режимин киргизүүнү сунуштады. Анын айтымында мындай чара көрүлбөсө энергетика тармагындагы дефицит көбөйөт. Климаттык шарттарга карата Нарын дарыясынын суусун аз келишине байланыштуу электр энергиясынын жетишпегендигине, генерация кубаттуулуктарынын жетишпегендигине байланышкан энергетикалык кыйынчылыктарды жоюу шашылыш чаралар көрүү зарыл деп эсептейм. Демек 23-жылдын 1 августунан тартып 2026-жылдын 31-декабрына чейин Кыргыз Республикасынын энергия тармагында өзгөчө кырдаал режимин Кыргыз Республикасынын президентинин жарлыгы менен жарыялоону сунуштайм. Быйыл электр энергиясынын болгон тансыздык 3 миллиард киловатт саат болсо, кийинки жылдарда дагы өсөт. Мисалы алсак, 2023 жылы 17 миллиард 200 киловатт саат болсо, 2026 жылы бул 19 миллиард киловатт саатка чейин түзөт. Ошондо дефицит 5-6 миллиард киловатт саатка барып калышы мүмкүн. Быйыл эң ири токтогул суу сактагычында суу аз болуп жаткандыктан өндүрүү быйыл 15 миллиард киловатт саатка жетпей калышы мүмкүн деп болжолдонууда. Буга байланыштуу өкмөт электр энергиясын үнөмдөөгө чакырып жатат. Орусия бийлиги борбору азиялык мигранттарга карата жүргүзүлгөн масштабтуу нелегал 2023 операциясынын жыйынтыгын чыгарды. Ал 19 июндан 25 июнга чейин бүткүл өлкө боюнча жүргүзүлгөн. Текшерүүлөрдүн натыйжасында 7000 киши Орусиядан чыгарылды. Алардын ичинде 130 кыргызстандык мигрант депортацияланды. Не, о чём мы не можем помолиться, а потом после намаза мы предъявим документы все. Руками трогать не надо оружие. Еще раз повторяю, расступились, я сказал. Сотрудник полиции выполняет все полномочия. Вы не мешаете молиться, не надо, те молили. Кому надо, те молили. Включи внимание на этом заострение. Мигранттардын айтымында операция бүткөнүнө карабастан текшерүү жана камоолор бүгүнкү күнгө чейин уланууда. Кечээ Бишкектен Ак Ордо 3 конушунда кичи автобусту сүзүп кеткен жүк ташуучу анын айдоочусу кармалды. Маалыматты Чүй облустук ички иштер башкармалыгы тастыктаган. Эске салсак, 19 июлда Борбор калаанын Ак Ордо 3 жаңы конушунда жүк ташуучу унаа жүргүнчүлөрдү ташыган кичи автобусту сүзүп кеткен. Кырсыктан бир адам каза болуп, бир нечеси ооруканага жаткырылган. Айдоочу жай эле ылдамдыкта келе жатканын билдирүүдө. Күндүн маанилүү кабарлары ушулар болду. Көрүшкөнчө, аман туруңуз.